Амансызбы көрөрман, сиз медиа хабты көрүп жатасыз. Аты жөнүм Элвира Султанмурат кызы. Бүгүн 13 майда Октябрь райондук сотунда Алиянын өлүм боюнча алгачкы соттук отурум өтөт. Алия буга чейин билесиздер, тишин дарылоо операциясы маалында каза болгон. Алиянын өлүм боюнча иш тергелип, сотко өткөн. Атасы берген болу, мен мамасы деген мамасы сейчас подождите, сейчас подождите, секретарь. Заходите. Адвокат. Тогда один из вас зайдите. Брат, у нас мест мало. Пожалуйста, Можете туда пройти, пожалуйста? Хочу зайти сначала. Кубаныч Петров. Да, прохожу. Пакет суп башталды ма? Башталды. Не процессом по школе. Кирет. Мая жабырлануучунун адвокаты болуп атат. Бүгүн соттун заседаниясы болбой калды. Себеби айыптоочунун адвокаттар келбей коюшту. Өзү айыптоочу Искаков бүгүн конвой менен сотко дагы эле келелек. Бул экинчи заседания Искаков дагы эле келбей атат айыптоочу. Анан эки адвокаты да келбей койду. Анан да башка адвокаттар келбей койду. Ошол менен толук айыптоочулар жок болуп атат сот заседанияда. Ошого байланыштуу сот бүгүн отурумду кайра эле жылдырды. Эч кандай мындай официалдуу түрүндө документтер, больничный лист же справка же кандай мындай официалдуу түрүндө документтер эч ким алып келген жок, түшкөн жок канцелярия аркылуу. То есть бул нээссиз мындай эч кандай уважительный причина жок болуп, адвокаттар келбей коюшту. Саламатсыздарбы? Биз Дентамакс клиникасынын директору Шамурзаев Байыштын бир тууган агасы. Мен атым Шамурзаев Азат. Бул жак апам. Бул жак Байыштын келинчеги. Ушул иш боюнча бизге Байышка тагылган документ жасалмалоо боюнча иним 6 марттан бери абакта отурат. Ошол күндөн бери. Ошол боюнча кайрылуу билдирип коелу дедик эле. Ошол иниме кагаздарды алып келдирип, ошол кол койдуруп кеткен адамдар бүгүнкү күндө ошол эле байышка коюлган статьялар боюнча
жүрүшөт, бирок булар камакта эмес, абактын сыртында болуп атышат. Ошондуктан бардык мыйзам бардыгына бирдей иштесин. Ошону биз суранып кетет элек. Мен Шамурзаев Байыштын апасымын, Эскенбаева Жайнагүл. Мен балам 3 айдан бeri ушул абакта жатат. Эч кимдин башына мындай күндү салбасын. Балам жок жерден камалып кетти. Аны айыпташ алдап кол койдуруп кетип, договор ал ошол жерге кресло снимать этет деп айтып келиптир. Анан кийин договорго кол койдуруп алдап кетишкен үчүн балам ни за что азыр камакта отурат. 3 ай болду. Атасы давлениясы көтөрүп катуу ооруп атат. Биз үй бүлөбүз ушундай жаман кыйналып, баламдын артынан ушундай кыйналып атабыз. Баарыңардан суранат элем. Ушу бийликтегилерден да суранып кетет элем. Карапайым элдер ушинтип кыйналып береби, ушундай кыйынчылыкта жүрө беребизби? Закон баарына бирдей болуш керек да. Менин балам эмне үчүн ушу билбей кол коюп берген үчүн 3 айдан бери ушул жакта жатат. Кичинекей 3 баласы бар, грудной ребенок, эң кичинекей баласы. Келин дагы аябай кыйналып атат. Биз баардыгы ушу суранат элек бийликтегилерден. Адилеттүүлүк менен карап берсеңиздер ушуну. Стоматолог врач предварительно мен жолдошума сообщение жазат. Байыш, мен сенин колуңда, мен ушундай клиникада полставкага аренда снимать этип иштеп атам деген договорго эле кол коюп берип койчу деп жөнөтөт да, ошо күйөөсүн. Ошол кагаздарды алып келип, даже числосун карабай эле кол коюп Ал жерде инимдин айтуусу боюнча даже дата болгон эмес ал жерде. Койгондо дата пата көргөн эмес ал жерде. Бул ошол жерде шашып эле кол коюп берип койгон, бул даже билген эмес эмнеге коюп атканын. Бул ушундай ушул иштердин мындай болуп кетерин да билген эмес. Ушундай эмеге кабылып каларын да билген эмес. Ошондуктан башында күбө катар болуп, кийин ушундай жоопко тартылып отурат. Ушул Жаныштын, Байыштын бир тууганы Жаныш деген эгизи бар болчу. 6 ай мурун, 7 ай мурун ал дүйнөдөн өтүп кеткен. Анын да 4 баласы бар аркасында. Ошол Байыш экөөбүз дайыма карап келебиз. Ошолорго да чындыгында кыйын болду. Муну негизи айтпай эле коеюн дедим эле. Бирок биздин үйдө ушундай азыр чындыгында эки тараптуу аябай кыйынчылык болуп атат. Ушундагы ушул нерселерди биз чындыгында Ошол шеринге таза карап бериңиздер суранабыз. Өтүп кеткенде биз үй бүлөбүз менен депрессиядан чыга электе ушундай неме болуп кетти да бизге. Эмне кылышты билбей калдык. Бир жагы баламан айрылсам, мен экөө эгиз. Бир жактан баламан айрылсам, бир жактан эгизин түгөйүн. 3 айдан бери камакта жатат. Бизди поддержка кылып, биздин давлениясын өлчөп, тынбай биздин ден соолугубузду караган балабыз ушинтип камакта жатат. Азыр ар кимге жалдарап, атасын ар жака көрсөтүп, аяка жүгүрүп, бияка жүгүрүп. Мен өзүм да оорукчамын да. Барып азыр приступ болуп, операцияга даярдайбыз деди. Мен балам аман эсен чыкса, мен дагы операцияга даяр болуп турам. Эч кимдин башына мындай күндү салбасын. Ана эжени деле туура түшүнүп атам. Небересин жоготуп, ушундай күндү өткөрүп атат. Эч кимдин башына баласын, небересин жоготконду эч кимге салбасын. Аллахым бардыгыбызга жакшылык күндөрдү ата кылсын. Бийликтегилерден суранабыз дагы бир жолу. Акыйкатты чечип бериңиздер.